Assalamu alaikum. Hurmattуу Desin TV kanalının görөрmandары, sizler менен мен Бакыт Сулайман. Бүгүнкү менин видеом Алга бүтүн Кыргызстан, Алга Desin TV деп аталат. Эмне себептен мынтип атап койдум анда эмесе достор, менен болуңуздар. Видеону аягына чейин зерикпей көрүп коюңуздар достор. Мени өзүңүздөр жакшы билесиздер, ушул бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын тарапташы болуп, мен мүчөсү болбосом дагы ушуларды үгүттөп, ушуларга добуш бергиле деп, ушуларды пиар кылып келе жатамын. Анын бир нече себептери бар. Ал ошол мен ушунча саясатчылардын ичинен, лидерлердин ичинен ушул Адахан Кимсанбаевич Мадумаровдун багытын, ушул кишинин өзүнүн бейнесин, ушул кишинин бир айткандарын туура деп айткандыгымдан биринчи себептен, экинчиден бул партия чыныгы партия, ушул мен Кыргызстанда айтып жүрөм, чыныгы партия деген партиялар бул 3-4 гана партия бар. Ал эми калгандары болсо партия эмес. Маселен, ушул бүтүн Кыргызстан, Мекенчилдер, Ата Мекен жана мына акыркы кездери Чоң Казак ушундай партия болуп чыгып келе жатат эле. Чоң Казак жөнүндө дагы орусча айтмакчы отдельный сүйлөшөбүз бүгүнкү берүүдө. Достор, ушу шылтоо менен баардыгын төгүп алалы. Мисалы үчүн мына азыр Мекеним Кыргызстан биримдик деген партияларды, ушуларды иллюстрациялоо жөнүндө сөз дагы болуп жатат. Бирок албетте президент бул кадамдарга барабы, барбайбы белгисиз. Буну кийинки шайлоолорго катыштырбоо тууралуу. Булар эгерде чыныгы партия болсо, эмне себептен карапайым калктын ичинен мына ушинтип бизге окшоп блогерлер же болбосо жөнөкөй элдер чыгып алып ушулардын тарабын талашып, ызылдашып, чуулдашып, бир мындай коомдук пикирди жарата алышпайт. Коомдук пикирди азыр ушул эми тилекке каршы бир аз карама каршылыктар болуп жатат. Ушул мекенчилдер менен эле бүтүн Кыргызстан партиясынын адамдары, анча-мынча ата мекенчилер ушул социалдык сеттерде бири-бири менен талашып, ызылдашмай, бул чыныгы партиянын белгиси жана чыныгы мындай берилген адамдар бар экендигинин белгиси да. Ал эми калган тиги жогорку айткан алар партия эмес, алар ошо юстициядан катталуудан өтүп койгон гана байманаптардын, көпөстөрдүн бир уюму. Ошондуктан аларды карапайым адамдардын дагы колдоп, талаш жаратып, бир мелдешип, бир ушундай нерсе жок. Ошондуктан алар партия эмес. Биз ушул партиялардын ичинен, мен ошол жогорку айтып жаткан 3-4 партиянын ичинен мен ушул бүтүн Кыргызстан саясий партиясын тарапташ болуп, жактап, ушу шайлоого үндөп келе жатам. Мына достор, мен өзү 17 ноябрга билет алдым эле да, өзү Кыргызстанга баруу максаттарым ушул каналымды өнүктүрүү боюнча тилек кылып, анан ушул бүтүн Кыргызстан партиясынын мындай патриот жигиттери өздөрү демилге көтөрүшүп, ошолордун ичинен бир бизнесмен жигит мага өзү билет алып берип, ушул буйруса мен ал жигит жөнүндө атайын бир берүүнү даярдайм. Мен азыр ошол жигит бүт Кыргызстанга бара турган чыгымдарымды көтөрүп, азыр Екатеринбург мына азыр мен студия кылып бериптир, бир үйдү даярдап, ушул жерде 2 күндөн бери берүүгө чыгып жатам достор. Ошол жигиттин жардамы менен, бул жигит өзү дагы 23-үндө менин менен кошо бармакчы, Кыргызстанга болгон салымын кошомун деп жатат. Ушундай биздин аябай патриот жигиттер бар экен. Ушул жигит дагы ушул бүтүн Кыргызстан партиясынын тарапташы. Мына ушундай жигиттер мага демилге көтөрүшүп, бир нече, мына мисалы үчүн 200 000 рубльге жакындык карызга алынды. Бул аппараттардын бардыгы албетте азыр жардам дагы берип жатышат. Кечээ Москвадан келатканда жардам беришти. Ушул эме деп, мунун бардыгы карызга алынган аппараттар. Ушу чоң максаттарды коюп, ушул Кыргызстанга барганда иштейбиз деп бара жатабыз да. Эми Кудайым биздин жолубузду ачсын, ушул аман эсен эл жерибизге жетип, ушул кызматыбызды кылалы. Достор, бизнести кылышып, башканы ушундай ар бир адамда ушул кечээки өзгөрүүдөн кийин бир мындай мекенчилдик, патриоттуулук сезим келип чыкты да. Тилекке каршы бизде эмне себептен экенин билбейм, ушул бир эле багыттагы партиялар бири-бири менен талашып, ынтымакка келише албай, эми жашоо деген ар кимдин өзүнүн көз карашы болот экен. Анан кийин тиги лидер мындай, анан тигиндей деп жаман сөздөрдү айтып, мындай болуудан алыс болушубуз керек. Биз сылык жана интеллектуалдык деңгээли жогорку, билимдүү адамдар болушубуз керек да. Анан эле бир мындай төмөнкү деңгээлде туруп алып ызылдап жүрө бергенибиз туура эмес достор. Ошондуктан билим алалы, дагы билим алалы, кесиптик деңгээлибизди жогору көтөрүп, мекенибиздин өнүгүшү үчүн ар кимибиз колдон келишинче, колубуздан кичинекей нерсе келсе ошончо салым кошушубуз керек да достор.
Мен ушул Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын ушул тарапташы болуп келе жаткандыгыма абдан сыймыктанам. Кечээ күнү бир кызык окуя болду. Мындай сөз кезегинде айтып берип коеюн. Эмне себептен алга Бүтүн Кыргызстан, эмне себептен алга ДСНТ деп атап жатам. Ушул кечээ күнү бир центрге, бул Екатеринбургду мен анча билбейм, көрүп келейин илгери бир жаш кездеримде бул жака коммерция менен келген болчумун да, анда эми унутуп калгам. Анан чыгып ошол центр жака сурап, биринчи эле автобуска чыксам, мен кыргыз экен деп аны билген эмесмин. Бир кондуктор жигит келип, учаш, ассалому алейкум, Бакыт байкесиз. Ооба, мен Бакыт байкемин. Мен баягы каналымды көрүп, менин ошол 17-синде кете тургандыгымы дагы, менин Екатеринбург шаарына келе жаткандыгымы дагы баарын билет экен да. Мен ушундай тилек кылып жүрчү элем, ушул байке менин автобусума чыгып калса кандай болот эле деп. Мен карасаңар достор, биринчи эле келип эле ошол жигиттин автобусуна чыгып калыптырмын. Жоомарт деген Токтогулдук жигит экен, таанышып, менин телефон номеримди алды, экөөбүз кичине селфи кылдык. Мага абдан мындай жакшы стимул болду. Анан мен Бүтүн Кыргызстан, эмне себептен ушул Бүтүн Кыргызстанды айтчу, Бүтүн Кыргызстан партиясынын тарапташымын байке, ошон үчүн сизди дайыма көрөмүн деп ошол жерде дагы мен кечээ 3 адам менен жолуктум. Үчөө тең ушул мени таанышат экен, анан Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын тарапташтары экен да. Мен ушунчалык бул партияга ушул күндөн күнгө ушул тарапташтарды көрүп, ушунча карапайым адамдардын ушул партия жак менен бара жаткандыктарын көрүп, мындай сүйүнөмүн да. Ушул туура багытта бара жатабыз. Мына алдыда чоң шайлоолор турат достор. Бири-бирибизди каралабай, андан көрө бири-бирибиздин мындай жакшы жактарыбызды айтып, мындай эркекче саясий күрөшкө аттансак. Анан ушул азыр бийликке келген ушул Мекенчилдер партиясынын өкүлдөрү келди. Ушулардан суранып кетебиз. Ушул шайлоодо эле мына сөз өтөт, 2 айдын ичинде шайлоо, анан президенттик деп жатышат. Ушул административдик ресурстарды колдонбосо, ушул мекенчилдерди эле биз көргөн кыйынчылыктарды баарыбыз эле мындай бир жолдо келе жаткан партияларбыз да. Мен мисалы үчүн мекенчилдердин ичинде аябай жакшы, жакын адамдарым бар да. Мен бул партиялардан канча буга чейин, ушул шайлоого чейин силерди дагы бир мындай пиар кылып, тең караш керек да. Блогер болгондон кийин өзүм багытым бар, макул ушул Бүтүн Кыргызстан. Бирок башка партияларда ушул эл тарабындагыларды дагы бир чыгарайын деген ойдо 2 жолу 3 жолу чыктым. Бирөөлөр аркылуу ошол эле жакын чоң лидерлеринин жакын адамдарына чыгайын дедим, адвокаттарына чыгып бир маек куруп, телефондон жок дегенде ушул чыгарайын дедим. Бирок тилекке каршы кандайдыр бир себептер менен маектерибиз болбой калды. Аны ошол мекенчилдер жакшы билишет, кимдер жөнүндө сөз болуп жаткандыктан. Эми буюрса мына баргандан кийин мекенчилдер, чоң казаат, ушундай негизинен партия деп эсептеген мен сен туура эмессиң, сен мындайсың деп бөлбөймүн. Керек болсо ошол мекеним Кыргызстандын адамдары болсо, алардын да ойлорун угуп көрөбүз. Баарына тең карап, ушундай кылып каналды ушундай жол менен ушунчалык эл ишеним көрсөтүп эме кылып аткандан кийин ошондой элдин ишенимин актоого аракеттенебиз да. Бирок негизги мындай багыт, мен туура деп ошол шайлоо баягы эмеси болгондо, агитация, үгүт иштери башталганда каттуу киришебиз. Буюрса мен Бүтүн Кыргызстан партиясын колдоймун. Ошол негизги багыт аркылуу кетебиз. Ошол негизги да. Анан ошо мен эмнеге ушинтип сүйүнүп алга Бүтүн Кыргызстан деп айтып жаткандыгымдын себеби, ушул Екатеринбург шаарына келгенде Бүтүн Кыргызстандын адамдарын көрдүм. Ошол Санкт-Петербург шаарында дагы аябай мигранттар көп Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын мындай багытын караган. Ошондой эле Москвада дагы мен кече барганда дагы Москвадан дагы, мына азыр дагы сүйлөшүп турам Москвадан. Кече ошол москвалык адамдар жардам беришип бияка келе жаткандыгымда. Дайыма ушундай байланыштабыз да. Рахмат ошондой анча-мынча жардам бергендерге, башкаларга каналды буюрса өнүктүрөбүз. Сиздер менен биз дайыма алга карай чындыкты, бирөөнү бир мындай жаман каралап, жаман сөздөр менен айтуудан алыс бололу достор. Анткени бул бир маданиятсыздыктын белгиси да. Бир далили бар, далили жок сөздөрдү айтып алып эле анан бул мынтиптир, анан тигинтиптир деп кандайдыр бир жаман фактыны көрсөк ошону чыгарып алдыга, ушундай нерселерден алысыраак болушубуз керек да. Болбогон эле нерселерди чыгарып алып, далили жок нерселерди, анан бизде бөлүнүү, абдан бир мындай жарылуу, кичинекей кыргыз азыр кадимкидей эле бөлүнүп, жарылып бара жатышат да. Ушул кадрдык саясаттын айынан жана башка жактардан. Мен жана Чоң Казат саясий партиясы жөнүндө өзгөчө бир
сөз болот дедим эле. Мына мен бүгүн эртең менен Facebook'tan карап, ошол Чоң Азат партиясынын активдүү мүчөсү, жогорку билимдүү юрист Аскат Осмонов мен эми партия жөнүндө менден сурабагыла, мен партиянын ишине жооп бербейм деп бир пост киргизип койгон экен. Абдан мындай, мен абдан ушул жаштарды бүгүн эле мага пикир жазышты. Жаштар дей бересиң, сенин жаштарың көбү билимсиз дегендей кылышып, мен жаштар дегенде мен абдан мындай карап туруп, кайсыл жаштарга кандай эмгектерин эл үчүн сиңирип жатат. Маселен, Аскат Осмонов деген бул абдан патриот жигит, абдан бүт анализ кылган, мына Чоң Азат кылган сыймык болсо, аны улантып, кечээки шайлоо эменин алдында элдин баарына ыйлап, сыктап, сүйлөп, ушундай түндүгүнө, түштүгүнө болбосун жүгүрүп жүргөн жигиттердин бири ушул Аскат Осмонов да. Анан мен ушул Аскат Осмоновго айттым. Ушул Аскат Осмоновду маселен мен абдан колдоймун. Мекенчилдерден Жазира Талайбекова деген кыз бар. Турцияда жүргөндө дагы сүйлөшүп, мен тез байланыштарда болуп турдум. Чыңгыз Капаров менен байланышып жүрчү элем. Акыркы кездери байланыш болбой калды. Мындай бир маанилүү нерсени сүйлөшөсүң да, анан мааниси жок эле эмнени сүйлөшмөк элек. Буюрса Кыргызстанга барганда ушундай алдыңкы катардагы мен байдын бир көпөстүн балдары менен бир чет өлкөдө окуп, анан кийин коррупцияга илешейин деген жаштар менен сүйлөшпөйм. Ушундай алдыңкы мен өзүм туура деп эсептеген жаштар менен байланыш, ошолорду колдоймун да. Мен эмне себептен бул Чоң Азат партиясынан жооп бербеймин деп жатат, мен албетте билбеймин. Буюрса Кыргызстанга жакын арада барып калсак, мен Аскат менен жолугуп, өзүнөн интервью алууга аракеттенемин. Өзү деле активдүү жигит, өз позициясын айтат болуш керек. Анан ушундай жаштар менен иш алып баруу жөнүндө болуп жатат да. Ошол достор, ушундай нерселерди кылабыз сөзсүз түрдө. Булардын эмне себептен мындай болуп жаткандыгы эми көбүнчө эле баягы көз жазымда калтырып, балким бир жумуш болбой калгандыр, балким дагы башка нерсе болбой калгандыр, ушундай нерсе аркылуу кетип жатат окшойт. А балким кетпегендир деле, биз эми мындай жыйынтык чыгарбай туралы достор. Ушундай жашоо деген ушундай экен. Кичине саясий жактан көз караштар туура келбей калат экен. Кайра анан кийин кеткен адамдар кайра биригип бир максатка барышат экен. Ошонун баардыгы жашоо достор. Бүгүнкү менин айта тургандыгым ошол болду. Аскатка дагы бир жолу мен постто дагы айтып койдум, жазып. Аскат, где бы ты не был, я тебе поддерживаю дедим да. Аскат ошол Жазира болобу, Чыңгыз болобу, башкасы болобу, иши кылып мен карманган, мен сыйлаган жигиттер кандай гана партияда болбосун, кандай гана жактарда болбосун, булар эл үчүн кызмат кылгандыктарын мен билемин, жүрөгүм менен ишенемин жана буларга колумдан келишинче жардам берүүгө аракеттенемин. Менин көз карашым ушул. Алга ДСНТ деп ошончун атадым достор. Алга бүтүн Кыргызстан деп ошончун атадым. Сиздер менен мен бүгүн Бакыт Сулайман болду. Саламатта туруңуздар достор.